Мурун анонс деп башталат. Бул жалаң мурундар жөнүндө жазылды эле. Бир өзүмчө ойлоп отуруп, эми кыялга эмне келбейт, кээде жазасың ушинтип. Анан бир мурун бар менде да килектеген, бир дем алып алганда киң этпеген. Алыкулдун муруну болбогондо, айылыңарды аралап кирет белем? Сүйүнбайдын муруну болбогондо, сүрүгүн батырларга тиет белем? Байдылданын муруну болбогондо, баркыңарды акындар билет белем? Сулуу балдар төрөлсүн кыргызда деп, Султановдун мурунун тилеп келем. Салижандын муруну кандай мыкты, саман топон кирсе да диң этпеген. Асыл элим менин да өз бугум бар, агаларды урматтайм көз нурундай. Америка мурунун бермек беле, аман болсун кыргызда өз мурундар. Жазуучулар жайынан жолугалы, жаза турган анда да көп мурун бар деп туруп, анан кийин мен жазуучу мурундар дедим эле. Ал мезгилди жазсам деш оюм эле, адеп бу деп тийген жок колум эле. Анткен менен жазуучу дегендердин ал кездеги муруну сонун эле. Даңкы чыгып таноодон дардаңдаган, далай мурун союзда тайраңдаган. Жыргаймын деп менин да мурдум жүрчү, жыта элек кезде эле барбаңдаган. Президиум мурундар дейт. Бул эми президиум мурундар деген сөз да. Кең союздун келбетин сактап турган, кең союзду келтире мактап турган, кербез кысыл үстөлдүн бетин бербей келберсиген мурундар каптап турган. Төп төгөрөк күн кырдан дөңгөлөнүп, төрөлөрдүн муруну өйдөлөнүп, төраганын муруну сөз баштоочу. Президиум мурундар төргө келип, оң жагында Түкөмдүн дүңкүк мурду, сол жагында Аалынын түркүк мурду, олиялар жана да чалиялар, ортосунда Чикемдин бүркүт мурду. Маликовдун муруну баш жагында, Майрамкандын муруну арт жагында, Тентеженин муруну как жанында, Темиркулдун муруну капталында. Ошентип жаз күз өттү, кыш өттү, чаң басылды. Жазмыш экен, күн чыгып, ай жашынды, муз дүйнөнүн баш ийип мыйзамына мурундардын мууну да алмашылды. Как алдыда Чыңгыздын улуу мурду, катарында Омордун сулуу мурду, бул жагында жазуучу А Казаттын бу заманды кайрадан куруу мурду. Мурундарга мурундар сүйөнгөнү, мурундарды мурундар жүгөндөдү. Албан дүйнө ар кимди алган дүйнө, алмашуусу мурундун түгөнбөдү. Мурундарга мурундар табынганы, мурундардын муз бүркүп каңыл жаары, күн талашып үйрөнгөн кайбарлардын күчөй берди суусунун агылганы. Асан мурдун алдыга созуп чыкты, аны Чыңгыз үйүргө кошуп чыкты. Осмон, Касым, Алмастын мурундары ойноок желге таноосун тосуп чыкты. Жаштыктанбы, жамгырдай төгүлө албай, жаш мурундар жакшылап көрүнө албай, жаңжал чыгып кетчүдөй келе жатты. Жазуучулар эки үчкө бөлүнө албай, жаш мурундар союзду башкара албай, жазгычтардын үмүтүн актай албай, мармар залдан акыры куулуп чыкты, мартабасын, атагын сактай албай. Осмон деген Осмон акын, билесиңер. Касым деген Касым Кушбеков, Алмаз деген Алмаз Атамбаев. Атамбаев секретарь болчу ошол кезде. Жумушчу мурундар. Кара таман мурундар кичирейип, кайсыл бири бырышып итирейип. Качкенин кайгайлап кангай мурду, Каныбектин муруну тикирейип, барскан болуп Сейиттин боксер мурду, Бапаевдин жалбырттап костер мурду, Байжиевдин муруту мурдун чукуп байкап турат Бакынын актер мурду, Тойбаевдин чырылдап жаңжал мурду, токтоно албай шырылдап сарман мурду, болбой турган иштерге чыйп чыйп этет борбугулуп Муктардын арман мурду, Асанбектин күркүрөп таңка мурду, Арыкуптун араң туруп банка мурду, китеп кабын аңтарып цитат издейт ким бирөөнүн кидийген калька мурду, Бобуловдун гүрүлдөп тарам мурду, боз балдардын саргарып саман мурду, ар кай жерден секирип тура калат Акималиев Аликтин жаман муйду, Рамистин муруну хаос болуп, Чынарбектин муруну понос болуп, бюросуна ЦКнын жазып жатыр блокнотчул бир мурун донос болуп, суу мурундар унчукпай сумсайышып, субайылда мурундар суйкайышып, суй жыгылып атышып тарап барат суу сөздөрдүн мурунун ултарышып, ар чиркей жолотпос уюгуна, айлан делек ЦКнын буюмуна, кызыл белек мурундар каттап турчу Кылычевдин парторг мурунуна. Анан сынчы мурундар. Сынды мурдун сымбаттуу тереңдедик, сынды мурдун көргөндө элеңдедик, сыйлаганга жер таппай кетер элек сынчылардын муруну дегенде биз. Мурундары мунара бүт көлөмдүү, мунсуз ырдын ырысы бүткөн өңдүү, топурактан жаралып биздин мурун, алардыкы кудайдан түшкөн өңдүү. Толкунданып ыр жазсак матап алчу, тоок баскандай кеситке баса калчу, авторитет мурундар деген менен Айтматовду көргөндө жата калчу. А биз эмне тажабай ырдагандан, арка туттук, бел туттук сыйлагандан, жазса дедик биз да мактап жактап, жасаппызбы аны биз жыргагандан, акмак кылып тажабай кыйнагандан, аянчу эмес мурунду сырдагандан, алар дайым биздикин канжалатып, ааликени коркушчу сындагандан, солкулдатып ортонун ордо ташын, сол да сүйрөп, оң сүйрөп жол башатын, өлүктөрү тоо болгон мурундардын өлгүчөктү көрдүк го чоң казатын. Эми чоң казатка келебиз. Чоң казат. Салижандын жеткизбей угон мурду, Садыковдун жанчылып булем мурду, Артыкбаев залп менен атса дагы, Бобуловдун былк этпей бром мурду, Дабыш уулап Осмондун кыска мурду, Даутовдун дапылдап пушка мурду, Айтматовдун ок өтпөс тонун кийген Асаналиев агайдын будда мурду, Каныбектин калктын атаар маалы, Байгазиев советтин жатаар маалы, Абдылдажан пленде, Эсенбек жок, Абдыганы жөө солдат катардагы, канды булоон Матиев буюгууда, Камбараке камандай жулунууда, Кашайгырай ким атты? Ок тийди окшойт Касыбек Үсөндүн мурунуна, бетте түтүн танкага уруш кеппи, Бекташ менен Садыкты уруп кетти, Барбадигер как раз жаса турган Баратбайдын ок мурдун жулуп кетти. Не теңирдин кеттиби ишеничи, немистердин жаманго итериши, алат күн мына бул кайсыл китеп? Эсенгулов Шакиндин ичегиси, кара туман каргыштын көшөгөсү, канбай туруу кармаштын өзөк өчү, о кудайым, бул эмне кызыл жаян, Маркабайдын жарылган бөтөгөсү, аман кайда сүйлөшүшү шайтан менен, Гамзатов дагы отуру чайпай менен, Укаев Болоттун атын минип, кеминде жүр согушуп жантай менен, сүрөп келе жатыры жоо башынан, Сүйөркулдун жан өлбөй бомбасынан, Байрон минген Нурушев өрүп жүрү, Байдылданы ала албай тоо башынан, согуш, согуш, соотаңдар атпай калды, союз кулап, көп мурун кайтпай калды, Байжигитов дайынсыз кетти дешти, барактары жаш калды, актай калды, Аскаров жок генерал блоктогу, Алым кайда ар дайым кроктогу, сагындым деп бир ирет кат келди эле, Самсак кайда, дагы эле фронттобу, музейде тур Муктардын пилоткасы, Санарбектин ок туткан шмоткасы, Далайлардын өмүрү баскан изи, Дайырбектин уймурун киоскасы, согуш, согуш, ким гана түртүшпөдү, сопсо турган мурунду чүнчүтпөдү, Барчынбек да, Алик да ал учурда балдар эле олтурган күлтүктөгү, кайран гана сынчылар, кайран гана, кайдан гана табамын, кайдан гана, бит баскандай халтура басып кетти, блиндаждан башталган майдан гана, сансыз кесит, сан кесит, баары калың, саясаттын сайраган каны жанын, сын жеп мурдум канаган күндөрүмдү сыдыргыдан өткөрүп сагынамын, сансыз кесит караймын улутунуп, саясаттын мурдунун булу туруп, сынчысы да, сын жазган муруну да сыраяктай баратат унутулуп. А биз болсок жалгыз көйнөк, жалгыз шым этибизде, жалгыз мурун жалпайган бетибизде, жазсак турсак жазуучу акындардын жазгандары жаңырып эсибизде, Токтогулдун сүрүгүндө жалка мурдун, Токомбаев аалынын балка мурдун, той кучакты мектептен окуучу элек, топураган далайдын талпа мурдун, барк баабыз жок балтайтып мурунтандар, бала кыял жаштык кез кулун тайдай, барматуха жаштыкко мурунуңду, бар экенин мурундун туюн талбай, көрөбүз деп маңдайга буйруганын, көкөйдөгү кусанын кунун даамын, рахаттуу жомоктой тыңшап уктук Райхандын, Мидиндин мурундарын, Алыкулдун мурдунан дем ала албай, адабият жолунда элен албай, азып тосуп батирде жашап жүрдүк, Ала Тоонун мурдунан жер ала албай, Бальзагын да окудук матап алып, Байронун да окудук жата калып, базар жактан келатса жабулчу элек, Байдылданын мурунун баса калып. Сүлк сүлк этип түтүндү үйлөп турган, сүйүү толгон сөздөрдү сүйлөп турган, сүзүлүңкү тарткан бир мурун элек, Сүйүнбайдын мурдунан сүрдөп турган. Союз, союз, өтө албай жататканбыз, сортун билбей мурундан адашканбыз, сонун мурун чыгыптыр гезитке деп Сооронбайды, Жалилди талашканбыз. Айтматовдун муруну булут кечип, Ала Тоодой биз аны улук сезип, кулап түштүк канча ирет минебиз деп, Кубатбектин муруну туруп кетип, Сыдыкбеков калкалап күндүн бетин, Становдун муруну Чүйдүн бетин, бардык жерде сандалган биздин мурун, басма тургай көрө албай үйдүн бетин. Улуу муундун көкчелип сынчыл мурду, улуу муундун көкчелип ырчыл мурду, уялчу эле ушуда ыр бекен деп, Урманбетов советтин чырчыл мурду. Маска дагы, жашка да карабадык, мазар өңдүү союзду араладык, майрам кылып манаңдап кетиши элек, Майрамкандын мурунун карап алып. Жолду көздөй создуртуп жолон мурдун, жолуң тоссоң кошкуртуп омор мурдун, басмадан да көрдүк го, башкадан да, Барктабасов байкемдин коен мурдун, Ашкеңдин кармалап тоңгуз мурдун, аман турар камбардын толгуз мурдун, мугалимди уккандай угучу элек, Мырзакенин байыркын ойгут мурдун, Салижандын сыйпалап тонкий мурдун, Сагындын да кармады горький мурдун. Улуу муундар теңине алышпады, ушулардын деп бизде кой чий мурдун. Актай таза кез эле кыңырылган агалардын мурунун шуру кылган, сактаганга үйрөндүк сай ташында, саякатчыл кеңештин мурунунан. Эх, карачы Эрнисттин князь мурдун, Эргешевдин кыйшайган синяк мурдун, элеттен да, шаардан да көрдүк эчен, эстебестин эл батпас пляж мурдун. Ажал, ажал, канчанын жулган мурдун, Абдырасул акындын дунган мурдун, Жоробектин, Какендин табылдынын, Сейталиев Медеттин хулиган мурдун. Ар кылбакта таңшыган булбул санат, акын көрсөк таң калдык дулдул канат, аңырайып далай жыл суктанды элек, Акбар достун ылыкыжыз мурдун карап. Шүдүңгүттөй мурундар жарып сүйлөп, шүк отур деп кээ бирөө кагып сүйлөп, шүмшүң деген кээ бирөөнү токтотчу эле, Шүкүрбектин муруну калыс сүйлөп. Калем мурду канчанын сенек болуп, Касымбеков тарыхка желек болуп, бири чыкса нар жакта мини калып, Насирдиндин муруну элек болуп, талаадагы уй койду калчылдатып, Ташматеке мурунун тарсылдатып, Ибраев тамсилин таштап басса, Ырысбаев жолоочу тамсил жазып, айтпаптыр деп келатсак немис мурдун, Абакиров көрсөттү мелис мурдун, арык мурдун Муктардын, алты килдик Айталиев төкмөнүн семиз мурдун. Туташ оонап союздун тулаңында, тууган элек баарыбыз убагында, Маликовдун мурдунда көрүп калдык телеграф зымдары кулагында, Качкынбайдын капталы жыртык мурдун, Темиркулдун бардан кем ылтык мурдун, Кадыркулдун, Байжиев Марөкөнүн орус жүндүү ок эле кылчык мурдун. Кайра куруу, талкалоо, погоня, кайран союз карайлап агония, Токтогулов муруну КГБда, Токтосундун муруну пародия, жайлоо эле бул союз ыңкып жаткан, жайыт эле мурундар кылкып жаткан, Жусупалиев кепкага мурдун кийип, Жунай аке муруну сылтып баскан.